баштадык, э? Азыр эргичтик дегенде, же болбосо кээргитептерде эргичтик коэффициенти деп жүрөт. Растворимость, коэффициент растворимости деп коет. Ошол эргичтиктин өзүн түшүнүп алыш үчүн мен силерге кечээ сабакта бир аз айтып кеткем, бардык заттар сууда бирдей эрийби деген суроону койгом. Жок, ар бир зат эрисе дагы өзүнүн эргичтик коэффициенти бар экендигин эксперимент түрүндө далилдешет. Мисалы, бизге жакын кант менен тузду алдым. Кантты да, тузду да силер ысык сууда, муздак сууда, ар кандай температурада эритип көргөнсүңөр. Чайга кантты, тузду эрткенгенде эстебей эле. Бул жерде эргичтик текшериш үчүн дайыма температура бирдей болуш керек. Мына комнаталык температураны 20 градус көрсөтүп койдум. Андан сыртары эри турган суунун өлчөмүн бирдей кылып алыш керек. Азыр ишке катышкандардын проблема болуп жатыр, мен жазып коеюнчу. Аран бул жерде мына тузду да сууну дагы эритсе, бул жерде карасаңар кант 200 грамм гана эриткен. Андан ашык салсак, мисалы 201 граммды салсак, анда ал чөкмө түшө баштайт кант андан ары. Анан дагы бир нерсени эстеге эле, мен эмки 3-чү сабакта өтөм, өтө каныккан эритме боюнча маселе иштейбиз кийинки сабактачы, жана 7-8 маселени бүгүн иштебейбиз деп атпаймынбы? Ушул жерге тиешелүү да. Мисалы силер ысык чайга кантты эрте бересиңер, эрте бересиңер. Анан бир нече убакыт өткөндөн кийин ичпей туруп коюп коюп муздатып койсоңор, ал кайра чөкмөгө түшө баштайт. Анда биринчи каныккан эртмени даярдайсыңар, анан муздагандан кийин кайра эме болуп калат да. Азыр бизде бир катышчубуз жумушка кире албай атат. Чөкмөгө түшүп калат да, өтө каныккан эртме болуп калат да. А туздук болсо андай эмес. Туздун өтө каныккан эритмеси болот туздуку деле, бирок туз менен канттын эригичтигинде таптакыр эки башка өзгөчөлүктөр бар. Анан ушуга карата дагы ошол тонкий вопросторго карата дагы суроолор түзүлөт. Мен ошол ар бир тестке келгенде да ошол моментинде да айтам. Азыр силер ушулар мен айткан эксперименттерди эстеп тургула. Эми биз азыркы сурообузга кайра келели. Эригичтиги бирдейби деген суроого жооп алдык. Көрүңөрбү, эки башка экенин. Туз азыраак эриткен 20 градуста 100 грамм сууда. Кант болсо көбүрөөк эриткен, демек эригичтиги жогору экен. Бирок экөө тең жакшы эричүүгө кирет. Классификациясы боюнча жакшы эричүүгө кирет. А бирок эригичтиги боюнча эки башка класска кирип атат. Анан булардын эригичтиги ар түрдүү болуп аткандан кийин мына бизди курчап турган дүйнөдө заттар өтө көп да. Анан жалпы жыйынтык чыгарып атат да. Демек 100 грамм сууда белгилүү температурада эриген заттардын эрий жөндөмдүгү эригичтик же эригичтик коэффициенти деп аталат. Мына синонимди байкадыңар. Кээ бир ОРТ'нын суроолорунда эргичтик канча деп сурайт, а кээ бир учурда эргичтик коэффициенти канча деп сурайт. Экөө синоним. Алтын тамгада эле ушул суроолор болот, же ушундай эсептерди чыгаргыла деген тапшырмалар болот. Ошондо силер эргичтик коэффициенти деген сөздү окуп койсоңор, ЭК чекит менен жазылган чоң тамга менен ЭК канча деген суроолор болот. Ошондо ушуну эстейсиңер. 100 грамм сууда 20 градус температурада, кээде 22 градус деп коет, эч нерсе болбойт. Эң негизгиси азыр мурала киргизди. Азыр мына ушул аныктаманы негизгисин эстеп калгыла. Анда азыр эми мен мисалдап көрсөтөйүн. Эргичтик коэффициенти боюнча бул жерде мен айрым гана заттардын эргичтик коэффициентин сызыгын көрсөтүп койдум. Жашыл, кара, кызыл, жашыл менен. Бул эргичтик коэффициенттин сызыгы ОРТ'да дагы, алтын тамгада дагы булар график толугу менен берилет. Башкача айтканда, ушул 4 зат эле эмес, бир нече заттыкы менен толук комплект берилет. Бирок силер ушул жердин ичинен мен өзгөчө белгилеп койгон, дайыма көп кездеше турган, анан өзгөчө айырмачылыгы бар заттарды алып койдум. Мисалы, жашыл менен кызылды салыштырсаңар, айырма кескин. Жашылды карасаңар, абдан температура жогорулаганда эригичтиги дагы жогорулап кетип атат. А кызылды карасаңар, бир аз эле айырма.
İrgiştik koeffisientine temperatura taasir kanchalik etpeyt degen söz. Demek силер мисалы сахарды канчалык ысык сууга эрчсеңер көп эрий берет экен. Ошон үчүн жана 200 грамм эрит атат да. Ушул сыяктуу эле калий нитратына дагы аябай таасир этет экен. А тузду көрүнөрбү? Канча ысык суу, муздак суу анчалык деле айырма жок. Кичине эле. Анан бир нерсени эстеп коюшуңар керек. Ийгиштиги эң жогоркусу натрий хлордуку, кызыл ысыкты карасыңар. Бул жерде 40'tan ашпайт экен. Ушул санды чекте эстеп коюшуңар керек. А ушул жерге моменттерге карап туруп анан суроолор көп түшүлөт. Азыр эми эмне үчүн калий нитрат менен натрий хлорду көп берет суроолордо? Экинчиден эмне үчүн өнүккү кескин айырмаланат? Мен астыда мисалдарда да көрсөтөм тесттин суроолорунда. Азыр калий нитратын бөлүп алдым. Бул жерде мен сандарды таап койдум. Силер эми ушуну түшүнүшүңөр керек. Өзүңөр үйдөн дагы сүйлөшүңөр керек. Мисалы, бул төмөн жагында 20, 40, 60, 80, 100 деген бул горизонталдык түрдө температурасы. Ал эми вертикалдык түрдө 10, 30, 50, 70, 90, 110 деп кетип аткан бул 100 грамм суудагы эри турган эриген заттын массасы. Мисалы, мынакей кесилишин карайлы. 20 градуста 100 грамм сууда 32 грамм 32 грамм экен, 32 грамм калий нитрат эрийт. Көрдүңөр, мен сүйлөм түштүм. Ушул сыяктуу кылып силер өзүңөр сүйлөм түшүшүңөр керек. Ошондо түшүнөсүңөр да. А экинчисин айтып көргүлөчү. Мен биринчисин түштүм, экинчи сүйлөмдү силер айтсаңар. Экинчи сүйлөмдү силер айтсаңар. Экинчи сүйлөмдү айтып көрсөңөр. Мен биринчи сүйлөмдү түшпөдүмбү? 20 градуста 100 грамм сууда 32 грамм калий нитраты сууда эрит дедим. А экинчисин силер айтып көргүлө. 40 градус температурада 100 грамм сууда 62 грамм тоз эрит. Ушул жерден температурасын 40 градус деп айттың байда? Ооба. Туура анда. 40 градуста 100 грамм сууда 62 грамм тоз эрит. Ушул туздун эргичтик коэффициенти 62 граммда. Мындайча айтканда азыркы силер түзгөн сүйлөмдүн ичинде 62 грамм деген ошол калий нитратынын 40 градустагы эргичтик коэффициенти. Же болбосо 80 градустагы эргичтик коэффициенти 170. Мына ушул сүйлөмдөрдү жакшы түшүнүп аласыңар. Анан жазганды үйрөнөсүңөр. Демек бул жерде жыйынтык чыгарып коелу, температура жогорулаганда 40, 60, 80 деп эргичтик коэффициенти да жогорулап атат. 32, 62, 70 деп. Демек температура калий нитратына абдан кескин таасир этет экен. Андан кийин бул жерди карайлы. Эргичтик коэффициентин айттым, ЭК деп жазабыз дедим. Мисалы калий нитратынын ЭК-сын же эргичтик коэффициентин таба турган болсок, биринчи формуланы биринчи сабакта бергем. Бул формуланы өткөн сабакта ЭЗ дегенди М1 деп, а М суу деген жерди М2 деп койгом. Бирок формуланы көбүнчө силер кийин тест тапшырганда 1-2 деген сандар берилбейт, тетигиндей сөздөр менен берилет. Анда азыр мынакей 20 градуста эргичтик коэффициент 32 грамм болсо, анда формула койсок жалпы массасы 132 грамм болот. Ушул эритме эми эсиңерде болсун. Эки сүйлөм айтылат. 100 грамм сууда 32 грамм калий нитраты 20 градуста эргичтиги 132 грамм болсо, же болбосо бул 20 градустагы 100 грамм сууда 32 грамм калий нитрат эрисе, бул каныккан эритме деп аталат. Бир эле учурда эргичтик коэффициенти дагы 32ге барабар деп айтсаңар болот. Ошол эле учурда каныккан эритме деп да айтсаңар болот. Эгерде 32ден көп салып койсок, анда өтө каныккан болуп кетет. Көрүңөр, бул жерде эки классификация айтылып атат. Тестте ушул тонкий вопростун баардыгын киргизе берет. Эми андан ары кеттик. Калгандарыныкы мен баппатып өтүп кетейин. Ушундай эле калгандарын ушул сыяктуу табасыңар. Калий нитратынан башкасын деле. Эми бул суроого караганга жетиштиңерби? Кайсынысы туура жооп? Биринчиси. Туура. Натрий хлордуку эч качан 60 болбойт. Анткени мен жогоруда эле айттым. Натрий хлордун кесилишин карасаңар, кызыл ысыкты максимально 40'tan ашпай турат. Эч кандай ойлонбой туруп 60'ты чийиптирип эле 38 деп таап койсоңор болот. Ушундай вопросторго келгенде силер эргичтиктин сызыгын карап туруп эле бат-бат ойлосоңор болот. Эсептеп чыгаруунун кереги жок. Графикте карап эле көз менен таап коюш керек да. Андан кийин
Кийинки суроону эми салыштыруучу суроолор деп коет. Булар дайыма кездешет. Кайсынысы туура жооп? Калини турады. Туура, анткени 60 градуста эргичтик коэффициенти кайсыныкы жогоруда болот? Калини туратынкы таасир этет, а натрий фосфор канчалык таасир этпейт деди. Туура жооп, калини туратты. Ушундай салыштыруучу бир нече туздарды берип коюп, анан тапкыла десе ушундай график менен иштейсиңер. Эми калини турат эмне үчүн сууда эргичтиги жогору? Ана канчып биле атабыз? Мына жер семирткичтик катарында колдонулат. Бул калий селитрас деген ат менен белгилүү. Силерге калий селитрас деп койсо дайыма билишиңер керек. Селитралар негизи эле нитраттар. Калий нитрат, натрий нитрат, бүт селитралар. Бул жерде түшүндүрүп жетиштүү көрүнөрбү селитраны себеп болду. Анткени анын эргичтиги абдан жакшы да жаз мезгилинде күн суук кезде деле себеп койсо ал температуранын бир аз жылый баштаганда эрип баштайт дагы анан ошол жер түшүндүрүү жогору болот. Ошондуктан ОРТ'нын тесттин суроолорунда көбүнчө калий нитратка караган маселелер көп берилет. Эми жыйынтыктайлы, жалпы эле катуу заттардын карадык. Анын ичинен туздардын карадык. Бул баардыгына тең тиешелүү деген аныктамалар эмес. Только туздардыкы. Эргичтик температурадан көз каранды, көпчүлүк катуу заттардын эргичтиги температуранын жогорулашы менен көбөйөт. Бирок кээ бир заттардын эргичтиги температура жогорулаганда бир аз көбөйөт дагы, бирөөлөрүнүкү кайра азайып кетет. Көтөрүлүп баратып кайра түшүп кеткендер бар. Ошондой да тесттин суроолору бар да. Мына могу сул жакта графикти карасаңар, кайсыныкы ошондой болуптур? Көтөрүлүп баратып түшүп кеткен. Натрий 2. Глаубер. Ай, натрий. Глауберт суу натрийге SO4 көбөйтүлгөн 10 молекула суу. Жакында биз 5-6 сабактарда өтөбүз ушул глауберт суу жөнүндө. Жез купоросу, мондар кристаллогидраттар деп коет да. Булар боюнча өзүнчө суроолор бар. ОРТ'да кандай суроолор келгенин да мен өзүнчө бөлүп көрсөтүп койдум. Буга кайрылабыз кийин. Бул туздарды эксперимент түрүндө жасашыбыз керек. Мына ошондо жакшыраак түшүнүшүбүз керек. Ушундай туздар көп эмес, өтө аз эле. Глаубер тузу, муну миндеттүү түрдө эстеп койгула. Эргичтиги көтөрүлүп барып туруп кайра түшүп кетет. Булардын эргичтик жылуулугуна байланыштуу болот дейт. Эми азыр карама каршы антонимди карайлы. Биз жогоруда туздардын эргичтиги жогорулайт дедик температурага карата. Айрымдарды эске алганда, мисалы натрий хлорду эске алганда. А газдардыкы тескерисинче. Мына бул графикти карасаңар, кайсы газдарды көрүп турасыңар? Формуласын карагыла, кайсы газдар турат? Сутек газы. Дагы. Азот. Үч газды көрүп турасыңар. Үч газды көрүп турасыңар, демек бул газдардын эргичтиги тескерисинче төмөндөп атат. Жана жогорулап аткан аз температура жогорулаганда төмөндөп атат. Мына бул жерде графикти карап туруп эле мен жыйынтык чыгарып койдум да. Катуу заттардыкы температурада жогорулап атса эргичтиги булакы төмөндөйт экен. Эми азыр бир мисалды карайлы. Силер жакшы эсиңерде калып калсын деп мен ушул мисалды тандап койдум. Мүмкүн силер үйдө аквариум кармайсыңар, э? Кимиңердикинде бар? Барбы аквариум? Эгерде кийин кызыгып аквариум кармай турган болсоңор, анда эске алышыңар керек. Ал жерде температура абдан маанилүү ролду ойнойт. Эми бул жерде шарттуу түрдө эле бир балыкты алып койдум. 25 градуста 1.3 миллилитр кычкылтек газы эрийт экен. Эгерде температураны 23 градустан 30 градустан жогорулатып жиберсек, комнатада 36-38-40 чейин ысытып жиберсек, анда газдардын сууда эригиштиги начарлайт дагы, кычкылтек жетишпей калат. Ошондо аквариум балык суунун үстүнө көтөрүлүп атат дем алыш үчүн. А демек аквариумду силер эч качан паровой отоплениянын же печканын ысык жердин жанына коюшуңуз керек экен, төмөнүрөөк болуш керек экен. Анан океандарда деле температура дайыма белгилүү нормада сакталып турат. Эгерде тоңуп калса деле анын асты жылуу болот белгилүү температурада. Эми ар бир климатка жараша балыктын да түрү бар. Мунун эми балык өстүрүүчүлөр абдан жакшы билет. А жалпы жөнүнөн алганда силер законду карай турган болсок, температура төмөн болсо кычкылтек жакшы эрийт экен. Ошондо анын дем алуусу жакшы болот экен. Азыр эми эмне үчүн деген суроого жооп берели. Эмне үчүн катуу заттардыкы жогорулап атат, газдардыкы төмөндөп атат? Мен бул жерге эң негизги сүйлөмдү алып койдум. Себеби газдар сууда эригенде жылуулук бөлүп чыгарат. Анан Лешателенин принциби боюнча температура эргичтиги азаят, ал эми төмөндөгөндө көбөйөт дейт.
Neşetelen prinsipini ben özünce de gösterip verim. Reaksiyonun ıldamlığı da bölümde döyüz, mesele işteyiz. O yurtta da bar. Söz türde bir soru neşetelen prinsipi gelir. Uşunluktan azınca anıqtamanı düşünüp koyup durgula, anan giyin reaksiyonun ıldamlıkları degen temağa gelgende neşetelen şunlu karayız. Anan sizlerge tapşırma fizikada da ödüyorsun o neşetelen. Formulanı, bul boyunca esepterdi jakşılap karap koyula. O yurtta degen emeni açsanar, testing oyurduna. Ошол жерде теле боюнча физикада эмне суроолор бар экен, аны кайталап коёсуңар, а мен химияга тиешелүүсүн ошондо берем. Муну эстеп калсын деп бердим. Мына эми бул жерде бул суроону карап койгула. Эгерде эргичтик жылуулукту сиңирип алуу менен жүрсө, анда температура жогорулаганда эргичтик өсөт, а тескерисинче төмөндөйт дейт. Бул жерде газдалган суусундукту көрүп турасыңар. Мүмкүн өндүрүүчүлөр мына химияны жакшы билсе, газдалган суусундукту жакшы даярдайт. Температуранын төмөн кылып алып газдаштырса, өтө газдалган суу болот. Мисалы, Fanta, Cola, Sprite жана башка газдалган суусундуктун түрлөрүн билесиңер. Ошол ачканда аябай газированный болуп атканы, алар өтө муздатып туруп, анан газдаштырат да, анан оосун жаапы басым. Басым кармап турат. Демек, бул жерде эмне үчүн берип атам? Азыр астыда тест бар ушуга карата. Ошондо ушуга кайра кайрылабыз. Кандай температура төмөн болсо, анан басым күчтүү болсо газ көбүрөөк келген. А канча температураңар мисалы коланы силер жылуу жерге койсоңор газ жок калат. А эмне үчүн аны суусундукта холодильникке сактап атасыз? Анткени температура төмөн болот. Газды жакшы кармап турат экен, э? Азыр мына мен негизги сабактарды теманы кайталап өттүк, анда азыр биз тесттерге өтөлү, э? Тесттерди силер мен бул слайдды жаап салып. Тест көргөндө мага айтып койсоңор, э, тест ачылды деп. Ачылды. А мен башка тест ачып койдум. Болду. Мынакей азыр тестти баштайлык. Мен силерге тестти салып койгом. Эгерде убактыңар болсо көргөн болушуңар керек да. Эгерде ким тааныша элек болсо, азыр ушул жерден таанышканга мен кичине 20 секундтан убакыт берейин. Суроону окуй эле. Кайсы фактор көмүр кышкыл газдын суудай эриштигине таасир этпейт? Мына азыр эле эң акыркы слайдда бул жөнүндө айттым. Ойлонуп көргүлөчү. Кайсы жооп? Кайсы фактор көмүр кычкыл газынын сууда эриштигине таасир этпейт? Көмүр кычкыл газынын формуласы кайсы? Көмүр кычкыл газынын формуласы кайсы? Туура CO2. Азыр эле мен айттым, э, көмүр кычкыл газы газдалган суусундукту пайда кылат сууда эритмесе. Же болбосо, мына силер билесиңер, бул кайсы кислота? H2 CO3 көмүр кислотасы. Демек, мына ушул көмүр кислотасы минералдык суусундукта белгилүү. Көмүр кычкыл газы абада деле бар, бирок көмүр кычкыл газын сууга газдаштырыш үчүн көбүрөөк источник керек. Ошондуктан мрамор тузуна туз кислотасын таасир этет же башка көптөгөн булактар бар. CO2 жөнүндө өткөнбүз. Кийинчерээк да мен бул экспериментти силерге жасатып көрсөтөм. Кантип CO2 алыш керекти? А бирок силер ошол CO2 андан аркы процессин элестеткиле. Сууда эритип атат да. Кайсы фактор көмүр кычкыл газын сууда эриштигине таасир этпейт дейт. Мына силер минералдык суусундукту даярдап атасыңар да, кайсы фактордун кереги жок силерге? Вс деп ойлоп атасыңар, э? Туура. Азыр мен бул жерден азыр эле айттым, температура керек. Анткени суюктук газдарда эриткенде төмөнкү температура болгондо жакшы эрит деп айттым. Анткени мына бул жерде эригиштик коэффициентин азыр эле астыңкы мисалда айттык. Температуранын төмөндөшү газдардын сууда эригиштигин жогорулатат дедим.
Ошондуктан соекке газы бөлүнүп чыгып кетпеш үчүн минералдык суусундукту муздатыштарга сакталанышат. Демек А фактору керек экен. А бизге таасир этпей турганды табышыбыз керек. Температура керек. Басым дагы керек. Мисалы көмүр кышкыл газын сууда эриткенден кийин оозун кышканы жаап койбосоңор бутылка учуп кетет да. Газдын бар жок калат. Мисалы оозун ачып койсоңор. Ошондуктан басым дагы керек. А, Б керек экен. Андан кийин V'sin karayla gömür kışkıl gazının suda eriştiğine tasir etmeyin. Buna uşul faktör. Kanca, eğer de temperaturağa jogoru olsa, basım jok olsa, al, kanca ütkörü versene bile al, gazdalgan su alınmaydı. Oşunluktan bulağın tezletiğinin zarındığı jokken. Aleme kısında olsa, gazdın su menen kimyalı hareketlerini süden, bu temperatura tömündetse, ıldamlık jogorlaydı, jogorlatsa tömündetti. Bu ıldamlıkla göz karanlık procesi. Oşunluktan tuğra jok, bu yerde жообу высыга. А кысым мен бердим бе? Да, газдын өзгөртүү булагын тездетип ооба. А кысы болсо, газдын суу менен химиялык аракеттенишинде бул жерде жоопто турат. Эң негизгиси силер жанагы минералдык суусундукту даярдоочу экспериментти колуңар менен жасап көрүшүңөр керек. Анан ошого карата ар түрдүү суроолор бар. Ошондой варианттар менен биз тесттердин суроолорун эстеп калганга аракет кылабыз. Бул практикалык сабакка карата берилген суроо. Бул суроолор болгон, ошондуктан тетиги факторлордун бардыгын жакшы иштеп калгыла. Андан ары кеттик, экинчи суроо. Абаны суу аркылуу өткөргөндө кайсы газдар гана ээрийт? Силер ойлонуп турбула, мен азыр өчүрө коеюн досканы. Абаны суу аркылуу өткөргөндө кайсы газдар гана ээрийт? Болобу. Кычкылбек сууда эрийт, жогоруда айттык, аквариумда азот дагы эрийт. Высы кычкылтек менен азот гана дейт, гысы көмүр кышкылтек гана дейт. Жок, бул жерде карагыла, абанын курамында азот 78%, кычкылтек 21%, көмүр кышкыл газы 0.3%. Өткөн сабактагы тестте да айткам, абанын курамын кайсы газдардан канча процентке эстеп калгыла деп. Кээ бир суроолор кайсынсы эриткич дегенге карата берилет, анда азот эриткич деп айтасыңар 78%. А бул жерде эригичтиги жөнүндө сөз болот. Жообу В-сы. Мисалы А деп койсок деле туура, Б деп койсок деле туура, бирок толук эмес. Жооп толук эмес болот. Өзүңөр логика менен байкашыңар керек. Кышкылтекте эрийт, эриген үчүн балыктар дем алып атат да. Азот да эрийт белгилүү даражада. А бирок толугураак жооп В-сында турат. Кычкылтек менен гана азот. А көмүр кычкыл газы десеңер деле эрийт, азырла айттык, басымдын, температуранын таасиринде эрийт деп. Бирок ал жерде такыр жооп толук эмес болуп калды. Бул жерде эрибей турган бир да газ жок, баары эрийт, белгилүү бир даражада эрийт. Бирок толук жооп бул жерде В-сында кычкылтек менен азот көмүр кышкыл газы ал жана кошумча фактор шарттын таасирин берет. Көрүңөр бүт жана ортода суроолор өтө спорлуу жооп таасирин. Ошондой силер эң акыркы окончательный тапканга аракет кылгыла да. Бул кычкылтек азот десеңер туураак пайда болот. Андан кийинкисин берейин. Эми суроолор бүттү, эми эсептерге кеттик. Мен кичине убакыт берейин. Оозек өзүңөр ойлонуп көрбөчү. M1 + M2 деген формуланы жазсаңар болот. Ордуна коюп элестетип келе. Суу M2 суунун массасы 40 грамм экен. 20 граммы M1 экен. Бул эргиш 20 грамм экен. Эми камыккан эрт менен даярдаш үчүн бул туздун 20 градуста эригиштигин аныктагыла дейт. Мен силерге жообун берип көрөйүн. Бул жерде мынакей 40 грамм сууда 20 грамм туз эрийт. А 100 грамм сууда x грамм деп эле болсуңар. Эмне үчүн 100 грамм сууну алдым? 100 деген сан кайдан келди? Эригичтиктин аныктамасынан. Шарттуу түрдө ошо. Ооба. Эригичтиктин аныктамасында мен астында айтпадымбы, аныктаманы жаттабагыла түшүнбөй. Эргичтикти салыштырыш үчүн ар кайсы аттыкын дайыма бир температурада
белгилүү температурада. Анан сөз түрдө эригиштикти чагыштырып аткан суунун өлчөмү бирдей болот. Кээде 1000 грамм болот, кээде 100 грамм болот. Бир нөргө көбөйтүп койсо бул трагедия эмес, эч нерсе эмес, бирок баарын тең ошол сууда эритиш керек да. Ошондуктан кээ бир аныктамаларда 1000 грамм сууда деп айтып жүрөт, эски учебниктер таштанат. А акыркы жаңы учебниктерде 100 грамм деп жүрөт, айырмасы жок. Демек 100 грамм сууда эри турган тузду талкалатып атат да. Бул жерде силер суроонун кульминациясы мына мууга көңүл бурасыңар. Аныктаманы сурап атат. Мына мен астын сотпайм, эригиштигин аныктагыла дейм. А эригиштиктин аныктамасы ушул. 100 грамм сууда белгилүү температурада эриген заттын саны, бул эриген заттын массасы эригиштик деп аталат дейм. Ошондуктан 100 граммдагысын X деп алдык дагы, а калган маселенин шартында берилиптир силерге. Ошон менен мынакей X барабар 50 грамм деген жооп К экен. Эми азыр 4-тү карайлы. Натрийдин нитратынын 10 градустагы эригиштиги 80.5 грамм. Силер таблицаны карап айткансыңар, таап коюптур. Анда 250 грамм сууда канча грамм туз эрийт? Ручканарды алып деле чыгара берсеңер болот. Кимгер мүмкүнчүлүгүңөр бар болсо, ушул доскага чыгара берсеңер болот. Мен экранма. А ким көнө элек болсо, ручка менен чыгара бергиле, калькулятор менен. Бирок негизи экранга жазганга акырында аракет кылып үйрөнүп баштагыла. Экранга жазган армага жакшы да. Жооп барбы? 201 чыкты. 201 чыкты, э? Мына чыгаралы. 100 граммда 80.5 грамм. Жана арткы маселеге кетейинчи. Арткы маселеде айткам, наоборот 100 граммда X деп айткам. Анткени эригиште тапкыла деген үчүн 100 граммда X дегенбиз. Азыр болсо 100 граммдагысы белгилүү экен наоборот. 80.5 деп атат. А силер тескерисинче 250 граммдагыны табышкан керек. 250 граммдагыны бирок ошол каныккан эритме болуш керек да. Ошондо 201 бүтүн 125 грамм экен. Жообу демек К экен. Азыр 5-чиге кеттик. Убакыт берем. 1 мүнөт. Дагы эле эргиштик коэффициентин сурап атат. 100 граммдагыны X деп аласыңар. Бул жерде биринчи формулаңар бар да, M барабар M1 плюс M2 дегенчи, ушул жерге койсоңор М белгилүү экен 200 грамм. М1 дагы белгилүү экен 52.2 грамм. Силер суунукун алып саласыңар. 200-төн 52.6 алсаңар суунуку чыгып калат. Анан болду силер пропорцияны түзөсүңөр. Ошол чыккан сууда суунун массасына 200-төн 52.6 алып саласыңар. Ошол сууда 52.2 грамм туз эрисе, 100 граммда канча грамм эрийт? Канча чыкты? Дагы бир жооп берем. 200 грамм деген жалпы масса, туздун массасын келип салсаңар суунун массасы чыгат. Ошол сууда 52.6 грамм болсо, 100 грамм туз эрийт деп чыгарсаңар болот. Жооп чыктыбы? Убакыт канча чыкты? 35.7. 35.7. Мынакей мен көрсөтүп берейин. Бул эң эле жөнөкөй логикалык суроолор эле да. Биринчи формула дайыма эсиңерде болуш керек. М барабар М1 плюс М2. Же болбосо М1 эриген зат, М2 суу. 200 грамм жалпы массасы туздукун келип салсаңар суунуку чыкты. 147.14 грамм деп. Эми үчүн сууну эсептеп алдык. Анткени бул жерде бизге ушул керек да. 147 граммда 52.2 грамм туз эрип атат. Мына пропорцияга ушул сандар керек. Ошондуктан пропорцияны түзүш үчүн ушул санды эсептеп алдык дагы анан ордуна койдук.
147'de 52,16 gram erişe. A bizde anıktamada dağılı men aittim suroonun kulminatsiyasın da mol yerde turat. Erişik kança da odat? Je EK'sı kança da odat? Anda EK'ni daima anıktama da bul. 100 gram suda erigen zattın massası degen. Şonçun da 100 gramda X'te aldık. Anan joğun tağıp koyduk. Munday maseleler azırınca men jönökei kılıp formasyon berip atam. A ORT da kanday variantta kelet көрсөтөм. Основасы ушул эле. Бирок алар мындан дагы жеңил берет. Болгон эле форматын башкача кылып койгон беле, анда көп жаңылат окуучулар. А силер аныктаманы унутпай тургулар. 100 грамм сууда эриген заттын массасы эригиштик деп. Мен эртеңки сабакта проценттикти өтөм. Ошондо проценттикте да 100 деген сан бар. Өкөнүн айырмасы чоң. Ушул жерден көп ката кетиресиңер да. Шашканда өзгөчө. Анан жакшы түшүнүп алган окуучулар ката кетирбейт. Эң тонкий оңой эле нерсе да. Ошон үчүн кайталайын. 100 грамм суудагы эриген заттын массасына карата эсептер чыгарып атабыз. Акыркы 6-чы суроону карайлы. Анан мен кичине убакыт берейинчи. Ушу менен токтотобуз дагы, калганын кийинки сабакта улантабыз, анткени 3-чү сабакты көргөндөн кийин улантабыз калган тестти. Ушуну өзүңөр чыгара албай калабы? Kaça gram suda eritiş kerek eken? Sizlerge ben kişine bağıt bereyin. Bu jerde mınaki 55 gram. Bu jerde 100 gram. Калий нитратынын канка эритмесин алуу үчүн 165 грамм тузду канча грамм сууда эрити керек дейт. 100 грамм суудагысы 50 грамм экен. Эгерде сизде эргичтик неме жана ири сызык жок болсо, бул санды таба албайсыңар да. Ошондуктан мен силерге көрсөтүп атам, 55 грамм деген эргичтиктин ири сызыгы. Мүмкүн болсо интернетте бул таблица бар. Эргичтиктин ири сызыгы же коэффициент растар эмес десеңер жана мен көрсөтүп аткан таблица чыгат. Ошону көчүрүп алып дагы дептериңерден бир четине чийип аласыңарбы же алып туруп чаптап коесуңарбы ошол дептериңердин бетинде болсун. Ошол эргичтиктин ири сызыгы. Ал стандарт бир эле таблица болот да, кайра-кайра өзгөрбөйт. Ошол таблицадан 55 грамм дегенди табыш керек. Азыр силерди сурайбы десем сураган жоксуңар да. Анан 165ти канча деп формасын түшөсүңөр да, анан 300 грамм деп таап коюп кетесиңер. Демек, жок, бул жерде жогу кыз экен. Эргичтик ири сызыгынан таап алыш керек э. Азыр эми ушу менен токтотолу, азыр убакыт деле бүтүп калды. Силер ушул 5 тестти жакшылап конспектилеп, мен атайын ушул 6 тестти тандап алдым. 6 варианттагы. Бир эле тема, бирок 6 варианттагы тест бердим. Ушул эле тесттерди ОРТ-да башкача форматта кылып, алтын тамгада дагы сүйлөмдү эле кичине буруп коюп эле түсө беришет да. Мен жанагы силерге көп тест берген, ошол тесттен да карайсыңар. Анан башка тесттердин варианттарын кийин араштырып, жанагы жыйынтыктоочу тестти да алам да. Ошондо ушул 6 вариантты конспектилерден карайсыңар. Бул силердин компас болсун. Сөзсүз түрдө унутпагыла кайталагыла. Анан үйгө тапшырма. Мен салып койгон ушунун эле уландысы. 7-чи, 8-чи тестти чыгарышыбыз керек. Өтө маанилүү ушул 7-чи, 8-чи. Бирок ал 7-8-чи тестти чыгарыш үчүн силер жана 3-чү сабакты көрүп чыгышыңар керек. Мен силерге 3-чү, 4-чү сабакты салып койдум. Бирок 4-чү сабакты запаска эле салып койдум, аны кое тургула. 3-чү сабакты жакшы көрүп туруп, 6-чы, 7-чи тестти бүгүн эле чыгарып койгула, э? Убактыңды абдан жакшы экономичтик колдонсоңор, баары жакшы жетишесиңер. Тапшырма конкреттүү тапшырма 7-8-чи суроо жана 3-чү сабак. Анан ушуну конспектисин жазып, өзүңөргө иреттеп жана таблицаны чаптап коесуңар.